Биз заманды, заман бизди сынагансып, биз заманга, а заман бизге карайт сынагансып, азыркыны мурункуга салыштырып, адилеттүү, ток пейил адамдар жок, пенделерге кайдан келген ич тарлык? Ач көз болуп баратабыз көңүл тарып, мурункудай кең пейилдик болду карып. Түбүң түшкүр азгырылма бул дүйнө, айлананы көрө албайбыз, көздөр таңык. Торгою кой үстүнө жумурткалап, сыноого салып койду бизди заман. Токчулук, барчылыкты көтөрө албай, барктабастан тебелейт го биздин таман. Дүрдүйүм тамак жайнайт тоештарда, баары сырап чектебестен кеттик аша. Карап туруп кез кездерде чочуп кетем, кесирлентпей кабыл болсун элдин бата. Карап туруп кез кездерде чочуп кетем, кесирлентпей кабыл болсун элдин бата. Пейли кенен, ак жүрөк кыргызым ай, кенендигиң Ысык көлүм чалкыгандай, башынан нээлер өтсө кебелбеген, бийиктигиң Ала Тоомдун аскасындай. Жаман ойлоп ичке кек сактабаган, таш урганга аш урган марттыгың ай, намыс үчүн бир муштумдай биригишкен, бөтөндөгө сыр ачпаган сактыгың ай. Колдо саба дүбүртү дүңгүрөткөн, жоого тике караган эр Манастай, аруу элбиз айкөлдүктү пир туткандай, бул сапат бизге калган мурастардай. Бабалардын жолун улай, улуу тарых жолго кайтуу керектир. Санжырабыз бизге сабак береттир. Жети дубанын жакшылары бириксе, ийр отуруп өткөрүшсө кеңешме, аксакалын жайкалтышкан аталар, насааттарың жакшылыкка себептир. Акыл айтып берилген ак баталар өсүү үчүн жол көрсөтчү даректир. Арбактар бабалардын колдошуп, баатыр эрим кайра дукка келеттир. Намыска бек түптүү кыргыз эли деп, башка өлкөлөр бизге башын иеттир.